Саламатсыңарбы менин сүйүктүү 5-классымдын окуучулары. Кутмандуу күнүңөр менен, баарыңарга жагымдуу маанай каалоо менен кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Анда эмесе кыргыз тили сабагынан бүгүнкү темабыз этиштин чактары. Учурчак жана анын түзүлүшүнө карай бөлүнүшү деген темада сөзүбүздү улантабыз. Сабагыбыздын максаты менен таанышып алалы. Этиш тууралуу алган билимиңерди толуктап бышыктайсыңар, учурчак тууралуу жаңы билимдерге ээ болосуңар, өз алдынча сүйлөм түзүүгө жөндөмдүүлүктөрүңөрдү өстүрөсүңөр. Берилген суроолорго жооп бере билүү көндүмдөрүңөрдү өнүктүрөсүңөр. Жоопкерчиликке, эмгекчилдикке тарбияланасыңар. Анда эмесе этиштин кыскача эрежесине токтололу. Этиш заттын кыймыл-аракетин ала-балын билдирген, эмне кылды, эмне кылып жатат, эмне кылат деген суроолорго жооп берет. Мисалы, эртең менен жымжырттык, ээн үйдө калганмын, алаканга апамдын атын жазып алганмын. Бул ырсаптарында биринчи жакка тиешелүү болгон калганмын, алганмын өңдүү кыймыл-аракеттери көрсөтүлдү. Бул ырсаптарындагы кыймыл-аракетти билдирген сөздөр эмне кылганмын деген суроого жооп берди. Эмне кылганмын, алганмын, этиш тууралуу маалыматыбызды эске түшүрүп алган болсок, анда бүгүнкү темага кайрылып келебиз. Этиш сөздөр кыймыл-аракеттин сүйлөп жаткан учурдан мурда болгонун же сүйлөп жаткан учурдан кийин болгонун же ошол учурда болгонун билдирет. Тактап айтканда, дал ушул өзгөчөлүктөр менен этиш 3 чакка бөлүнөт. Өткөн чак, келер чак, учур чак. Кыймыл-аракетти билдирсе, ал эми учур чак учурда болуп жаткан кыймыл-аракеттерди билдирет. Келер чак болсо, алдыда келе жаткан окуяларды, кыймыл-аракеттерди билдирет. Кошумча маалыматты айта кете турган болсок, чак деген сөз бир гана этиш сөз түрүндө келет. Биз бүгүн жогоруда айтылган 3 чактын бирөөсү учурчак боюнча темабызды улайбыз. Учурчак сүйлөп жаткан мезгилдеги кыймыл-аракетти билдирет. Мисалы, бизде сүрөт сабагы болуп жатат. Бул сүйлөмдө кыймыл-аракет азыр болгонун көрүп жатасыңар. Сабак качан болуп жатат? Сабак азыр болуп жатат. Кайсыл сабактан болуп жатат? Сүрөт сабагынан. Дагы бир мисал келтирсек. Мен азыр Манас эпосун окуп жатамын. Качан окуп жатамын? Азыр окуп жатамын. Бул сүйлөмдө дагы кыймыл-аракеттин кече же келечекте аткарылары тургандыгын көрсөткөн жок. Бүгүн же учурда аткарылганын айтып жатат. Учурчак түзүлүшүнө карай экиге бөлүнөт. Жөнөкөй учурчак, татаал учурчак. Жөнөкөй учурчак бир гана сөздөн туруп, ал көбүнчө этишке у, да, а, ый мүчөлөрүнүн жалганышы менен жасалат. Кубандырууда, айтууда, окуйт, көрөт. Мисалы, Айбектин жасаган иши көпчүлүктү кубандырууда. Эмне кылууда, кубандырууда. Бул сүйлөмдө кубандырууда деген этиш сөз жөнөкөй учурчакты көрсөтүп турганын көрдүңөр. Ал эми учурчактын татаал түрү 2 же андан ашык сөздөрдөн турат. Учурчактын татаал түрүнө а, ый, ып формасындагы чакчылдарга жак мүчө жалгана турган жат, тур, отур, жүр деген жардамчы этиштердин кошулушу аркылуу жасалат. Көрүп, жүрөмүн, бара жатамын. Мисалы, мен азыр балам үчүн мектепке бара жатамын. Мен эмне кылып жатамын? Мен бара жатамын. Бара жатамын деген этиш түзүлүшү боюнча учурчактын татаал түрүнө мисал боло алат. Анда эмесе окуучулар жогорудагы айтып өткөн бир канча маалыматты бышыктоо үчүн атайын көнүгүүлөрдү иштеп көрөбүз. Силердин алдыңарда бир канча этиш сөздөр турат.
Силердин иш аракетиңер дал ушул этиштерди учур-чакка айландырууга туура келет. Жаз, иште, көр, өткөр, толукта, эс ал, бар. Дал ушул сөздөрдү учур-чакка айландырууга аракет жасайбыз. Бул сөздөрдү учур-чакка айландыруунун бир канча түрлөрү бар. Анда эмесе үлгүлөрүн келтирели. Жаз деген мисалга жазуудамын, иште деген мисалга иштеп жатамын, көр деген мисалга көрүүдө. Ал эми өткөр деген мисалга өткөрүп жибердим. Куттукта деген мисалга куттукташууда. Эс ал деген мисалыбызга эс алып жатамын. Бул жерде сары түс менен берилген сөздөрдүн баары учур-чакта экенин көрүп турасыңар. Айырмасы кайсы бири жөнөкөй учур-чакта мисал болсо, кээ бири татаал учур-чакка мисал болду. Эми балдар, бул сөздөрдүн ар бирине мисал келтирип сүйлөм түзүшүңөр керек. Демек балдар, учур-чакты түзүп алдыңар. Эми балдар, бир канча мисал иштеп көрөлү. Биринчи сүйлөмгө көңүл бурабыз. Мен Жалал Абад шаарында кашанын ичине жаша деген сөз берилди. Канаанда балдар кашанын ичиндеги сөздү сүйлөмдүн маанисине карата мүчөнү туура улайбыз. Балдар, сүйлөмдү учур-чакка айландырып көрөлү. Мен Жалал Абад шаарында жашайм десек, бул сүйлөмдө учур-чак жөнөкөй түрдө келди. Эмне кылам? Жашайм. Мен учурда кайсы жерде жашайм? Жашаганым тууралуу айтып жатамын. Эми балдар, ушул эле сүйлөмдү татаал учур-чакка айландыралы. Мен Жалал Абад шаарында жашап жатамын. Сүйлөмдөгү жашап жатамын деген сөз бул сүйлөмдө татаал учур-чакка мисал болду. Эмне кылып жатамын? Жашап жатамын. Анда эмесе балдар, эгер тема силерге түшүнүктүү болсо, сабагыбызды бышыктоо үчүн эки баланын маегине көңүл бурабыз. Асан менен Үсөн деген балдардын маеги. Асандын Үсөндөн айырмасы, Асан кыргыз тили сабагынан оңой менен теманы түшүнбөйт. Бирок ал Үсөндүн жардамы менен билбегенди билип, түшүнбөгөндү түшүнүп алат. Бүгүн дагы Асан бүгүнкү теманы жакшы түшүнгөн жок. Ошондуктан Асан жолдо бара жатып Үсөнгө суроо узатты. Үсөн, этиштин канча чагы бар? Этиштин 3 чагы бар. Алар кайсылар? Өткөн чак, учур-чак, келер чак. Учур-чак түзүлүшүнө карай канчага бөлүнчү эле? 2ге, жөнөкөй жана татаал. Жөнөкөй учур-чакка мисал келтирип берчи. Азыр Асан мага суроо берүүдө. Ал эми татаал учур-чакка мисалчы. Азыр Асан мага суроо берип жатат. Бул жерде азыр Асан мага суроо берүүдө дегенде берүүдө деген сөз жөнөкөй учур-чакка мисал болду. Ал эми татаал учур-чак берип жатат. Бул жерде эки кыймыл аракет сөздөн түзүлгөндүктөн татаал учур-чак болду. Кымбаттуу окуучулар, биз сабагыбызды жыйынтыктап жатып, белгилүү бир убакыттын негизинде биз силер менен учур-чак жана анын түрлөрү боюнча сабак өтүп жатабыз. Бүгүнкү сабагыбыздын жыйынтыгына көңүл бөлсөк, бүгүнкү сабактын жыйынтыгында этиштин чактары тууралуу маалымат ала алдык. Чак деген категория бир гана этишке тиешелүү экендигин билдик. Учур-чак менен тааныштык. Учур-чактын жөнөкөй жана татаал түрүн ажыратып билдик. Анда эмесе окуучулар, этиштин канча чагы бар экен? Демек, этиштин 3 чагы бар экен. Бул теманы дагы да бышыктоо үчүн мен силерге тапшырма берем. Тапшырманы албетте баарыбыз кыргыз тили дептерибизге жазабыз. Үйгө тапшырма 465-көнүгүүнүн негизинде сүйлөмдөрдү окуп чыгып,
учурчакта турган этиштерди таап, алардын мүчөгө ажыратабыз жана учурчактын кайсы мүчөсү аркылуу жасалгандыгын эске салабыз. Көнүгүүнү дептериңерге аткарып жаткан учурда кол жазмаңарды сулуу кылып жазып, булгабай аткарасыңар деген ишеничтемин. Эгер менин тапшырмам түшүнүктүү болсо, саламатта калгыла.